Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кыргызстандык бир туугандар! Өзүңүздөр билгендей, биз көптөн бери видеолорго чыкпай калдык. Көптөн бери Ютубка дагы, Инстаграмда дагы аябай слабый болуп кеттик. Анткени себептери бар. Биз дагы башка бир проектилерди, чоңураак проектилерди баштап алган элек. Алар менен кармалып, аларды бир жолго салганга чейин бир топ колубуз бошобой кетти. Бул жакта алып бара албай калдык. Биз мурда курстарды окутуп баштадык элек, групповой кылып. Групповой курстарыбыз азыр окутпай калдык, анткени биз жетишпей калдык. Ошол себеп, эң чоң себеби, биз жетишпей калдык. Анткени ага дагы өзүнчө бир убакытты бөлүп, аябай бир көбүрөөк убакыт бөлүш керек болуп калды. Ошол үчүн жетишпей калдык. А бирок, туугандар, сиздерге сонун жаңылык, сонун мүмкүнчүлүк. Эгерде ушул видеону дагы бөлүшүңүз, лайктан басыңыз, болушунча бөлүшүңүздөрчү, туугандар. А то аябай слабый болуп кетип атат, слабый. Мындай поделиться кылып, эгер сизге кызыгы жок болсо деле, Алла ыраазылыгы үчүн просто бөлүшүп коюңуз. Анткени башка бир адамга кереги тийип калышы мүмкүн. Сонун жаңылык дегенибиздин бири, биз жаңы бир проект түздүк. Бул проектте курс эмес, бир айлап окутуп, анан бир айдан кийин бизнес баштап, тиги бу курс эмес. Чисто бизнес кылам деп, мисалы, ички жагынан даяр адамдар, анан бизнеси бар адамдар, жаңы баштаган адамдар, мисалы, салон красоты же болбосо магазин, же болбосо строительный бизнес, кандай бизнестин түрү болбосун, жаңы бизнес баштагандар болсо, төмөнгө номер жазам, кайрылыңыздар. Бизнесиңизде оборотуңузду көтөргүңүз келип аткан болсо, бизнесте пайдага батыраак чыккыңыз келип, бирок азыр клиент таппай атасыз, кантип өздөштүрөм, кантип көтөрүп кетем деген суроолоруңуз болуп аткан болсо, ошол номерге жазасыздар. Биз ошол жактан жардам беребиз. Азыр бир айлык биздин, мындайча айтканда, кандай десем, бир өзүбүздүн бир программа түздүк. Сиздерге жакшы биз отуруп бизнес стратегия түзөбүз. Бизнес планыңыз жок болсо, жакшы бизнес план түзөбүз. Бизнести толук, мисалы, бир сыйра сырттан бизнести кантип алып кетиш керек, кантип көтөрүш керек, ошол боюнча бир сыйра өтөбүз баардыгын. Андан кийин бир ай сопровождение болот. Сиздин бизнесиңизди көтөрүшкө биз сопровождение кылып, жол көрсөтүп турабыз бир айга. Курс кылып алып келип алып, бирдекелер жаздырып окутуп эмес, чисто практика жүзүндө бир ай сопровождение кылабыз, туугандар. Ошондой, шашылып жетишиңиз. Анан кийин бунун баардыгы бекер эмес, бирок чындыгы бекер эмес, бекер. Азыр, мисалы, обычный таксиге дагы бекер түшө албайсың, эчтеке кыла албайсың дегендей, бекер эмес. А бирок баасы өтө ыңгайлуу баада сиздердин чөнтөгүңүздөргө. Эгер сиздер буга жазылып окусаңыз, бул акчаны сиз бир күндө эле таап алышыңыз керек. Таап алышка мүмкүнчүлүгү бар эле сумманы койдук, анткени сиздерге жеңил болсун, сиздерге жардам болсун. Жаңы бизнес баштагандарды биз кыйнап 50 000, 60 000 дебейли, вообще мындай өтө арзан баада коюп койдук. Просто өзүбүздүн убактыбызды бир аз, мындайча айтканда, баалаганда койдук. Максат акча көп табыш эмес, просто убактыбыз бекер кетпеш керек, ошол нерсе. Ошондой, туугандар. Анан видеону бөлүшөсүздөр. Дагы бир нерсени айтарым, жана просто эле акча тапкым келет, бирок жалкоо адамдар бар го. Баягы айтат го, эшек менен ат чогулуп калып, анан бирге жашап калышып, анан кийин ат болсо эшекти дагы аттай кылып, мен муну катуу жүгүртөм, муну дагы бир авторитет кылам, муну дагы бир нерсеге жеткизем деп узакты ойлой берет экен да атчы. А эшек болсо ошол учурда эмне кылат десе, эшек просто курсагы тойгонго кашек издеп жүргөн экен да. Ошентип аттын убактысы, толтура убактысы өтүп, ат зыян көрүп, өзүнө өзү ишенбей, өзүнө өзү сомнение кылып, кетирген убактысынан эч кандай пайда таппай калыптыр да. Ошондой адамдар жазыштын кереги жок, ошондой адамдар бизге кайрылыштын кереги жок. Анткени эшекти канчалык сүйрөсөң деле ат болбой турган сыяктуу, жалкоо, узакты ойлоно албаган, өзүнүн, мындай айтканда, эмнеге жетерин билбеген, эмнеге жетишин өзүнө өзү ишенбеген адамдар бар го. Мен болгонум ушул, мен карапайым эле бир жерде стройкада же болбосо бир жерде эле жүрө беришим керек, мен мындан башка нерсе колумдан келбейт деп өзүнө өзү ишенбеген, анан жалкоолор бар го, кечке телефон чукуп отура бергенчи. Эч нерсе кылгысы келбей, бир нерсе кылса эле: «Койчу, ушудан деле пайда жок, желание жок, күн ысык, жамгыр жаап атат», — деп шылтоолорду чогулткан адамдар, булар жазбай эле койгула. Анткени бул, биринчиден, өзүңүздүн убактыңызды кетиресиз, анан биздин убактыбызды кетиресиз. Өзүңүздүн акчаңыз кетет, убактыңыз кетет, калп эле эч кандай пайда албайсыз. Алсаңыз дагы, сиз аны баары бир кылбайсыз. Ошондой, туугандар. Ошол жакшы нерсе, эгер чындап сизге керек болуп атса, сураныч, бул видеону бөлүшүңүз, болушунча таратыңыз. Анткени бул видео көпчүлүккө жардам берет. Анан акырында айтарым, эгер биз менен да иштешем, сиздердин араңыздарда чогуу иштешем деген болсо, мобилографсызбы же болбосо жакшы бир оратор сүйлөй аласызбы, менеджерликке же болбосо рекламный жагын үйрөнүп, рекламаны алып кетем десеңиз дагы, кайрылыңыз. Анткени бизде азыр ушулар керек: реклама кыла турган, мисалы, маркетинг тарапты жакшы биз үйрөтөбүз, кантип маркетинг кыласыз, кантип анализ кыласыз, кантип сатыш керек, кантип эмне кылыш керек, кайсыл магазинде кантесиз, ошол нерселердин баардыгын биз сизге үйрөтөбүз. Болгону сиз бизге кошулушуңуз керек, биз сиз менен сүйлөшүшүбүз керек. Сиз биздин шарттарыбызга көнүп, башында биз менен чогуу канча бир убакыт өтүп, практикаңызды өткөзөсүз, башка кыласыз, андан кийин анан өзүңүз ачып кетсеңиз болот. А болбой эле, жок, мен өзүм башынан баштайм десеңиз, анда акчасын алып биз окутабыз, үйрөтөбүз. А эгер бекер десеңиз, биз менен кошо иштейсиз, азыраак акчага балким бизге кандайдыр бир өзүбүздүн сиздерге болгон шарттарыбыз бар, ошолорду аткарасыз, болду. Эң мыкты деңгээлде сиздерди, мисалы, азыр Бишкек шаарында жок эмес, бар, бирок 70 пайызынан жакшыраак маркетолог болуп чыгасыз же болбосо жакшыраак бир анализ кыла турган адам болуп чыгасыз. Ошол үчүн номерге жазыңыздар, катталыңыздар, лайктан басыңыздар болушунча, туугандар. Ассалому алейкум.